Чачылыш билдирүү: тоолуу аймактарда кар көчкү коркунучу бар. 30-январдан 1-февралга чейин өлкөнүн тоолуу райондорунда жана тоолуу унаа жолдордо кар көчкү түшүшү мүмкүн. Буга байланыштуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин шашылыш билдирүү таратты. Бишкек Ош унаа жолунун 121-чакырымдан 138-чакырымдарында төө ашуу ашуусунда, 198-чакырымдан 265-чакырымдарында Ала Бел ашуусу Чычкан капчыгайында. Мындан сырткары, Мырзаке Кара Кулжа Ала Айкоо унаа жолунун 65-чакырымдан 90-чакырымдарына чейин, Ош Сары Таш Иркештам унаа жолунун 176-чакырымдарында Талдык ашуусунда, Казарман Ак Тал Чат унаа жолунун 43-чакырымдан 44-чакырымдарында Ири Суу тилкеси, 67-чакырымынан 90-чакырымдарында Кара Көө ашуусу унаалар ортосундагы 500 метр аралык кыймыл чектелиши зарыл. Булак Калыс медиа.